YouTube'da жаңы ниша болгону бир видео тартып 36.000 рубль. Бул болсо сом менен мындан дагы көп. Салам достор, бүгүнкү видеодо сиздерге жаңы багыт көрсөтөм. Бүгүн бир видео аркылуу ушул видео 20-мартта чыккан, марттын аягында, ал эми апрелдин башында уже 20.000 рублей тегерегин алып келген. Ушул убакыттан бери бул видео 46.000 рублей алып келди. Курс менен азыр санай турган болсок, бул 44.000 сомго жакын акча. Болгон бир видео чыгарып, ал эми мындай видеодон бир күндө сиз 2-3төн чыгарсаңыз болот, топтом менен бир айда 30-дан 60 видео чейин чыгарсаңыз болот. Буга күч жетет. Жана ушул нерсени азыр окуучуларыма окуп жаткан болчумун. Азыр окуучуларым буйруса, кээ бир окуучулар уже монетизация чыгып калды. Кийинки видеолордо эгерде каналыма доступ бере турган болсо, статистикасын көрсөтөм, болбосо скриншот кылып сиздерге көрсөтүп коем. Бул кандай багыт дей турган болсоңуз, азыркы учурда бул багытты мен окуумда көрсөтүп жатам. Окуумда үйрөтүп, кайсын кандай кылат, бирок эч нерсени жашырбай эле сиздерге деле көрсөтө алам. Мына ушул видео Супер Бир боюнча көбүнчө адамдар бул багытты билет. Супер Бирде просмотр алса болот экен, киреше чыкса болот экен, бирок биз бул багытты 23-жылдан бери тартып келебиз. Негизи тартчык. Азыркы учурда эле тартабыз. Башка уже актив болуп жаткан каналдарды азырынча көрсөтпөй эле турайын. Негизи мисал катары ушу эски каналдардын бирин алып көрсөтүп турган болсом, 23-жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин 3 жыл өттү. Бул багыт уже не актуальный болуп калышы мүмкүн. Эрлан дей турган болсоңуз, азыркы учурда бул багыт мурункудан да көп просмотр алып жатат. Мисалга, ушул 44.000 сомду 600.000 просмотр үчүн төлөгөн болчу. Ал эми уже миллион просмотрга, миллиондон ашык просмотрлор болуп жатат болгон 2-3 жуманын ичинде. Бул просмотрлорго YouTube уже $1000 жогору төлөйт. 100.000 сомдун тегереги бир гана видеого. Мындан да көп алып келген видеолор бар да, негизи биздечи. Мен мисалга конкуренттер көрсөтүп жатам, булар өтө көп просмотр алып жатат. Анан мисалга ала турган болсок, бул эмне болгон багыт десеңиз, бул телефондогу багыт. Телефондо оюн көчүрүп ойнойбуз. Кантип кылат, баарын көрсөткөм. Анан кээ бир жерлерде отзывдарды көрүп калдым. Эрлан болбогон ChatGPT менен анан бир Gemini'лерди үйрөтүп жатат депчи. Негизи адамдар билсе деле кылбай туруп эле Эрлан болбогон нерсени үйрөтөт экен дегендер деле болот экен. Ал эми кылам дегендер кылып жыйынтыкчыкка чыккандар деле болот экен. Мисалга айтып кетейин, мен көргөн болчумун ошол отзывды мындайча айтканда болбогон нерсени үйрөткөн депчи. Болбогон нерсе дегенде 2 жуманын ичинде 1.300.000 просмотр алган. Могу ичинде Sonic болсо, могу оюнда жок да, мисалы артында чуркап жүргөн монстрчы. А мен болсо бул монстрду кантип реализовать этсе болот, ошону көрсөткөм да. Көбүнчүлөр мен буну билем, Эрлан болбогон нерсени үйрөткөн деп эч ким кылган жок. Хотя вот люди уже делают эти видео, то есть 2 жума мурун, 3 жума мурун чыккан, могу деле монстр жок да, могул жердечи. Лили деген монстр. Муну деле с помощью искусственного интеллекта кошуп койгон. Муну кантип кошот, кантип кылат бекер түрүндө көрсөткөн болчумун. Бирок мен аны билем. Эрлан болбогон нерсени көрсөтүп жатат, аны билген нерсени көрсөтүп жатат деп кылбагандар көп. Хотя этой идеей я поделился еще раньше, чем моголар тартып баштаган да кишилерчи. Ошондуктан биринчилерден болуп, могу видеолорду реализовать этип, сиздер да бир видеого 100.000ден жогору киреше чыксаңыз болот болчу. Азыркы учурда как раз окуучуларымды ушул нерсеге үйрөтүп жатам. Мисалга, бул бир багыттын ичинде эле да багыттар көп негизичи. Анан YouTube'да видеолорду көрүп көрдүм, кантип канал ачса болот, жана башкасы бар. Бирок конкретный идея багыт менен адамдар бөлүшкөн эмес, ошондуктан сиздерге аз бөлүшүп жатам. Сиздер дагы ушундай түрдө киреше чыгам десеңиз, сизге болгону Супер Бирден оюну көчүрүш керек. Оюндун аты кандай десеңиз, мына могул жерде 5 тамга, анан кийин 4 тамга Супер Бирди иста көчүрөсүз Android же болбосо iPhone'го. Бул бекер оюн. Көчүргөндөн кийин кирип туруп инструкциясын үйрөнөсүз дагы. Бул оюнда эч ким менен урушпайсыз, мушташпайсыз. Эч кандай прохождение уровеньдер жок. Жанакындай кыйын PUBG, Free Fire оюндарга окшоп профессионал болуп ойной турган кереги дагы жок бул оюнда. Бул жерде болгону кичинекей балдарга медвежонок менен управлять этип жүрөбүз. То есть болгону 3 кнопкаңыз бар: секрет, урат жана управление вперед, назад жана башкасы да. Право, лево дегендейчи. Ошол менен управлять этип жүрүп эле картада жүгүрүп жүрө бересиз. Анан кийин искусственный интеллект аркылуу разный монстр, монтаждарды, трендте болуп жүргөндөрдү кошуп койсоңуз болот. Кантип кыларын да үйрөтүп көрсөткөн болчумун мисалгачы. Кыскасы карай турган болсок, мына видео 21-мартта чыккан. Ал эми бир айдан кийин 20-апрелге чейин бул видео 20.000 алып келген. Азыркы учурда адамдар 20.000 табыш үчүн 10 күн тегереги иштейт да. Бул видео болсо 10 күндө уже 10.000ден жогору алып келген болчу. 20 күндө мына 10 күндүк зарплатаны. Эми ким кандай табат билбейм. Ортомчо зарплата 50-60 миң сом алайлы. Билбейм кимдер антип иштеп, кимдер анча акча табат экенин точно билбейм. Менин Госто иштеген тааныш досторум деле, алар деле ошол акчанын тегерегин табат да. Хотя күн сайын иштешет. Только воскресенье выходной. Бул жерде болгон бир видео ушунча акча алып келип жатат да. Анан кийин бул видеодо дагы мен эмне жөнүндө видео тарткан дей турган болсоңуз, мына бул видеодо жөн эле монтаж. Мен бул жака мурун искусственный интеллект жок болчу. 23-жылдары искусственный интеллект менен буларга окшоп монстр реализовать эткен эмесмин. Мен окуучуларыма азыр кылгыла деп үйрөтүп жатам аны. Бул жакта мен жөн эле жүгүрүп картанын ар бир жерине кирип чыгып эле жүрө бергем. Анан бир кызык жерлерде монтаж кылып, бир интересный нерселерди кошуп койгом. Ошол эле бул видеолор вообще простой негизи. Кандай кылат десеңиз, видеону геймплей кылып тартасыз, киресиз, Супер Бирди көчүрдүңүз, киресиз, тартасыз, ойноп туруп, анан керек түрүндө монтаждайсыз. Кантип монтаж кылса болот, кантип көрүүчүлөр кызык болсо болот, аны да окууда көрсөтүп, окуучуларыма көрсөткөн болчумун, үйрөткөн болчумун. Бирок азыр зрителдин вниманиясын, көңүлүн эң биринчи секундаларда алышыңыз керек. Кантип алат десеңиз, мына могуларды карай турган болсоңуз, жок монстрду видеонун башына кошуп койгонда, и адамдын көңүлүн кантип алат, жок монстрду видеонун башына эле болгону 2-3 секундага, 5 секундага жок болгон монстрду кошуп койгон болчумун. Ал эми видеонун ичинде, в принципе, бул монстр редко эле чыгып турат.
бул жерде уже супер 3D болуп кеткен болсо керек, но это редкость негизичи. Мен мисалга айтып жатам, бул обновленияларда бул монстрду кошушум мүмкүн, бирок Лили жана башкалардын баары жок да, точно элечи. Бул жерде мына карасаңыз жүгүрүп жүрөт артынан. Это всего лишь 5-6 секунд. Ал эми Лили болсо видеонун ортосунда да бир жолу пайда болот. Бул монстрчу мына. Эмне үчүн мындай кылынат десеңиз, башында зрителдин көрүүчүнүн көңүлүн алат, андан кийин көрүүчү болсо бул оюнда ойноп жүрөм, мен да ушул монстрду кантип тапсам болот экен деп видеонун аягына чейин көргөнгө мажбур болуп калат. Анткени видеонун аягында где-то бир кайсы кадрында кайра Лилини кошуп коебуз, анан ошону кайталаганга аракет кылып кайра көрө бересиздердичи. Бул эң жеңил багыттардын бири, жана мен окуумда 3D 2D анимациялар жок эң жеңил багыттардын түрлөрүн үйрөтөм. Жана ушул Супер 1де азыр эксперттер өтө көп болуп кетти, үйрөтүп жүргөн, бирок ошол эксперттердин баары менин окуучуларым негизичи. Телеграмга кирип, перепискага кирип, любой азыр көрсөтүп жаткандарды кирип эле ошо ат жөнүн жазсам, менин окуучум болуп кеткен болот. 21, 22, 23 жылдарычы ошондо эле үйрөнүп кетип, азыр үйрөтүп аткан болот да. Ошондуктан я к чему, я к тому, что вы можете сказать то, что эту нишу знаете, баары эле муну көрсөтүп жатат депчи. Бирок бул нишаны ошо мен 23 жылдарда тарып жүргөн багыт бүгүнкү күнгө чейин акча алып келет. То есть мен бул башка хайп нишаларга окшош эмес да, бүгүн бар, эртең жок дегендейчи. 23 жылы акча таап келчи, бүгүн андан да көп акча таап жатат. Ушундай долгосрок 5 жыл мурун иштеген, 3 жыл мурун иштеген багыттар бүгүнкү күнгө чейин иштей турган багыттарды мындай канал ачканда аракетиңиз бүт ишиңиздин баары текке кетпеш үчүн кылган иш болсо 2-3 жылдан кийин да акча алып келе тургандай багыттарды үйрөтөм. Жөнөкөй бир болбогон трендтерди, бир айлык трендтерди эмес, бүгүн просмотр бар, эртең жок, эртең киреше да жок дегендей болбойт да. Ошондуктан кааласаңыздар бул багытта өзүңүз разбираться этип тартып баштасаңыз болот. Бекер бөлүштүм, бекер көрсөтүп кеттим. Жөн эле чача-мача сөз эмес, конкретно аналитиканы көрсөттүм, эмне видео тартылган жана андан да жакшыраак кылсаңыз болот деп кандай ушуларды реализовать этетимин да айтып кеттим. Бирок толугу менен окуумда разбор бар, плюс куратор жана башкалар жардам берет. Окуу сизге кызык боло турган болсо, эми бул деле YouTubeга видеолор жөнөтүп тарткан жокмун, бул деле менин продуктум, менин школум, мындай онлайн школамдын продвижениясына окуучулар келип үйрөнүшөт, бизге деле плюс жана сиздерге да дегендей. Азыркы учурда базовый тариф бар жана личный тариф бар. Полное ознакомление текстти пауза коюп туруп тааныша алсаңыз болот. Личный тарифтин плюсу бир базовый тарифке караганда 3 эсе көбүрөөк мөөнөтү жана башка фишкалар 2 эсе көп. Плюс бул жакта базовый тарифте куратор жардам берет, личный тарифте өзүм жеке жардам берем. Жазылыш үчүн азыр кириңиздер. Азыр могулар актуально болгуча кирип үйрөнүп, биринчи просмотр топ монетизацияга жетип киреше чыксаңыздар болот. Бир видео 40 миң алып келип аткандан кийин окуунун баасы анча деле төмөн деп ойлобойм, анткени башкалардын окуусу уже 1000 доллардын тегерегинде болуп калыптыр. Плюс менде сатуу менеджери чалып кайра кыйнап насильно жаздырбайт. Жакшылап ойлонуңуздар, менин видеолорумду көрүп чыгыңыздар каналда. Эрлан чынында билим бере алат, жардам бере алат дей турган болсоңуз, тарифтердин бирин тандап, могу Telegram Велзович дегенге жазып коюңуз. Шилтемесинин астына алдырып коем, Султан деген менеджер жооп берет. Тарифтердин бирин тандап туруп, ушул тарифке жазылат элем десеңиз, сизге жардам берет. Жана азыр болсо мүмкүнчүлүк жок дей турган болсоңуз, 3 айга бөлүп төлөө бар. Азыр катталсаңыз 0 сом алабыз, анан последующий 3 айда ошо 3кө бөлүп төлөйсүз да. Мисалы 19.900 дегенде 6000 бир канчадан төлөйсүз, бул жакта 3000 бир канчадан 3 ай ичи төлөйсүз. Ал эми ал убакыттын ичинде уже окууну баштай берсеңиз болот. Азыр деле катталып, уже азыр эле окууну баштап кетсеңиз болот. Менеджерге жазыңыз, баарын түшүндүрүп берип коет.